Саламатсыздар, урматтуу Чалкан медиа каналынын көрөрмандары, өлкөбүздө алынган акыркы сааттагы жаңылыктар менен сиздерди кайрадан тааныштырабыз. Каналыбызга катталып, ой пикирлериңиздер менен бөлүшүңүздөр. УКМК чүйдө баасы 214 миллион сом болгон мейманкана мамлекетке өткөрүлгөнүн билдирди. Чүйдүн Ысык Ата районунда мыйзамсыз менчиктештирилген мейманкана комплекси мамлекетке кайтарылды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Атайын кызматтын маалыматы боюнча 2006-жылы 1,10 соттук жерди мыйзамсыз менчиктештирип, ал жерге мейманкана курган. Эми аталган мейманкана мамлекетке кайтарылган. Мейманкананын баасы 214 миллион сомду түзөт, жалпы аянты 21.287 чарчы метрге жетет. Урматтуу Москвадагы мекендештер, Кыргызстанга жүк салууну каалап, бирок кимден жиберүүнү ойлонуп жаткан болсоңуз, биз сиздерге ишенимдүү ишкерди сунуштайбыз. Бул ишкердин аты жөнү Зайырбек Маматкаримов. 12 жылдан бери иш алып барган командасы сиздин аманатка кыянатты кылышпайт. Кыргызстанга салган жүгүңүздү күндүн аптабына же кыштын ызгаарына калтырбастан атайын жүк сактоочу кампасы Бишкек шаары Профсоюз көчөсү 38/1 дарегинде жайгашкан. Жүктү Москванын бардык жеринен өздөрү алып кетет. Алган жүктү Кыргызстандын 7 дубанына жеткирүүнү да кепилдешет. Кыргызстанга жумасына 2 машина жиберилет. Жүк баасы көлөмүнө жараша 500 рубльдан өйдө баланат. Дареги Нижегородское метросу, Перовское шоссе 9, строение 7. Байланыш номерлери +7 926 788 70 70, +7 929 624 63 64. Бишкекте автобус сүзүп кеткен аял көз жумду. Кырсыктын чоо жайы. Бишкектеги Курман Датка менен Салиев көчөсүндө автобус аялды өлтүрүп сүзүп кетти деген видео боюнча Бишкек милициясы маалымат беришти. Маалыматка караганда 28 ноябрь күнү болжол менен таң эртең мененки саат 6:30 чамасында Курман Датка көчөсү менен түндүктү көздөй бараткан автобустун айдоочусу жөө жүргүнчүлөр өтүүчү жол менен батыштан чыгышты көздөй басып бара жаткан 1951-жылы туулган аялды сүзүп кеткен. Ал алган жаракаттарынын кесепетинен тез жардам келгенче каза болгон. Факты Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын маалымат каттоо журналына катталып, териштирүү иштери башталды жана керектүү экспертизалар дайындалып, автобус айыптөлөөчү жайга киргизилди. Ал эми коомдук транспорттун айдоочусу тергөө иштерин жүргүзүү үчүн Бишкек шаарынын ички иштер башкы башкармалыгынын тергөө кызматына жеткирилди деп айтылат маалыматта. Жогорку кеңеште чыр чыкты. Себеби Жогорку кеңештин кечээки жыйынында милиция кызматкерлерин видеого тартууга тыюу салууну сунуштаган мыйзам долборуна байланыштуу чуу чыккан. Анда депутат Бекешев дагы бир жолу мыйзам долборуна каршы чыкты. Мыйзам долборунун автору парламентарий Сүйүнбек Абдылдаев Жарандар мурдагыдай эле милиция кызматкерлерин видеого тартууну уланталарын, эгер Жаран видеону монтаждоо аркылуу бурмаланган маалымат берсе жаза болорун түшүндүргөн. Бирок дастан Бекешев кесиптешинен маалымат бурмаланган же бурмаланганын ким аныктай турганын сураган. Абдылдаев аны сот аныктайт деп жооп берди. Бул туура эмес, бул жерде сот чечет, баарын жазалайт деп жатасыз. Бирок мыйзам долборунда тасма тарткан үчүн милиция жазалайт деп жазылган деп жооп берди Дастан Бекешев. Көптөгөн талаш тартыштардан кийин Дастан Бекешев мыйзам долбору чыныгы курал болуп калышы мүмкүн экенин айтты. Буга Сүйүнбек Өмүрзаков кесиптешинен чыгымчылдыкка барбоону чакырган. Тагыраагы мыйзамдын автору милиция кызматкерлеринин иш үстүндө сүрөт видеого тартып, аны монтаждап интернетке жарыяласа гана жоопко тартыларын айтты. Ал эми Бекешев мыйзам долборунда андай жоктугун эскертти. Милиция кызматкери иштеп жатканда эч ким тоскоолдук кыла албайт. Мугалимдер сабак өтүп жатканда, дарыгерлер операция жасап жаткан кезде алардын ишине эч ким кийлигише албагандай эле милиция кызматкерлеринин ишине эч ким тоскоолдук кыла албашы керек деди. Дастан Бекешев ага жооп кылып, мыйзам долборунда милиция кызматкерлеринин мыйзамсыз сүрөт видеого тартып интернетке жарыялаган окуяны кайра эле милиция териштиргени туура эмес болуп калаарын эскерткен. Бул жерде так жазылган эмес, өтө көп кайчы пикирлер жазылган. Азыр жарандардын колунда болгону бир гана куралы телефон калды. Эми аны да дегениңер туура эмес, мен колдой албайм, деди Бекешев. Жыйынтыгында парламент депутаттары көпчүлүк добуш менен мыйзам долборунун концепциясына биринчи окууда макулдугун беришти. Кыргызстанда 813 адам мунапыс менен абактан чыкты. Башкы прокуратуранын басма сөз кызматы Конституциянын кабыл алынгандыгынын 30 жылдыгына жана адам укуктарын жалпыга таанылган декларациясынын 75 жылдыгына байланыштуу жарыяланган мунапыс боюнча 813 адам абактан бошотулганын билдирди. Мекеме эркиндигинен ажыратылгандагы 325 адамдын жаза мөөнөтү кыскартылганын кошумчалады. Алардын канчасы түрмөдөн чыкканы тууралуу жаза аткаруу кызматы маалымат бере элек. Абактан бошотулган 813 адамдын ичинен 25-60 жаштан өткөн эркектер менен 55 жаштан ашкан аялдар, onu биринчи жана экинчи топтогу майыптар, 25 жашы жетелек 2ден кем эмес балдары жана ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген балдары барлар. Түрмөдөн чыккандардын 688 биринчи жолу анча оор эмес кылмыштарды жасагандар. 6 аял жалгыз бой энелер, 5 көп балалуу аялдар.
Баягы аттыш операциясын кайталабашыбыз керек. Мугалимдерге ноутбук алуу маселесин иликтөө талабы коюлду. Жогорку Кеңештин депутаты Камила Талиева мугалимдерге ноутбук сатып алуу маселеси боюнча депутаттык иликтөө жүргүзүү талабын койду. Депутат бул тууралуу парламенттин 28 ноябрдагы отурумунда айтып, ноутбук сатып алуу боюнча документтер колуна тийгенин билдирген. Министрлер кабинетинин жарлыгы өзү туура эмес жазылган. Ноутбуктар качан алынышы да көрсөтүлбөгөн. Финансы министрлигинин, экономика министрлигинин жана башка бир катар министрликтердин каршылыгына карабай, бир топ алешемдиктер кетиптир. Бул барып акыртуу баягы аттыш операциясына барып калмак экен. Президент өз учурунда туура алдын алуучу жаза колдонду. Муну такыр аягына чыгарып иликтеп коюшубуз керек. Коррупциялык схема түзүү менен алуу аракети болуп калганбы? Муну депутаттар дыккат карайлы, деди Талиева. Эгер колуңуздардан келсе дагы жардам берип коюңуздар. Өтө оор шарттабыз. Азырда дам кысылып, тезирээк барып операция кылдырышыбыз керек. Чет өлкөгө $45,000 сурап атат. Чет өлкөгө апарыш үчүн ол каражат бизде жок. Эгер колуңуздардан келсе жардам берип коюңуздар. Сиздерден сураныч. Диагнозу голосовой гортани деп чыккан. Тамагыда бул сүйлөй турган голосойдо. Ушул өскөндө сүйлөй албай калат. 1 метр жерге да ушу угулбай калат. Бир ан жерде калып кетеби деп коркомун. Үйүнө да чыкпайт. Мектепке барса балдар камсытат, сакоосу жакшы сүйлөй албайсың деп. Ошо кызым элдин арасына кошулуп кыз болуп кетиш үчүн жардам берип коюңуздар. Өтө суранам сиздерден. $45,000 керек чет өлкөгө апарганы. Үй жайларыбызга эч нерсебиз калбады. Сиздерден сураныш, жардам берип коюңуздар. М-банк Анаркан деп чыгат, Сбербанк Гүнназик деп чыгат. М-банктагы номерге чалсаңыздар тактап мен өзүмдө болот. Сураныш, сиздерден жардам берип коюңуздар. Жакшы болуп кетсин деп Кудайдан түнү күнү Кудайдан тилеймин. Битте кызым бар. Ошо кызым үчүн жардам берип коюңуздар. Депутат Яндекс такси комиссияны 21%га көтөрүп, таксинин баасы асмандап кетти. Яндекс таксиге миңдеген таксисттер арызданып жатат. Бул тууралуу 28 ноябрда Жогорку Кеңештин жыйынында депутат Жанаркаев билдирди. Анын айтымында Яндекс такси рынокто 90% ээлеп монополист болуп калган. Башында Яндекс рынокко 7% төмөн комиссия менен кирген. Андан кийин бара-бара аны жогорулата баштаган. Натыйжада бүгүнкү күндө комиссия 21%га чейин өстү. Яндексте миңдеген такси иштейт, деди ал. Ал айткандай алгач комиссияны 10%, жана анан 15, анан 17%га көтөрүштү. Бүгүн комиссия 21%. Баалар асмандап кетти. Бул боюнча биздин жарандар миңдеген таксисттер кайрылышат. Көбүнчө алар унааларды ижарага алып иштешет, деп кошумчалады эл өкүлү. Автогаз тартыштыгы Нефтетрейдерлер ассоциациясы маалымат берди. Бишкек шаарындагы автогаз тартыштыгы боюнча абал 10 күндө турукташат. Бул тууралуу Нефтетрейдерлер ассоциациясынын президенти Канатбек Эшатов биринчи радионун түз эфиринде билдирген. Анын айтымында учурда автогаз өлкөгө белгилүү өлчөмдө алып келинди. Дагы көбүрөөк бөлүгү Казакстандын аймагында жолдо келе жатат. Бишкекте эле автогаз жетишсиз болуп жатат. Анткени борбор калаада такси унаалары, коомдук транспорт, жеке унаалары газга өткөн. Ал эми өлкөнүн башка аймактарында абал туруктуу, деди Канатбек Эшатов. Ассоциация президенти кошумчалагандай, Россияда газ ташыган вагон цистерналар жетишсиз болуп жаткандыктан Кыргызстанда автогаз тартыштыгы жаралып жатат. Кыргызстандык компаниялардын газ ташыган вагон цистерналары жок болгондуктан Россия Казакстандан ижарага алып колдонуп келишет. Бул эми рынок. Россиянын аймагында заводдор өздөрүнө пайдалуу жактарды биринчи камсыздоого басым жасашат. Мисалы, чыгыш Европа өлкөлөрү Кыргызстанга салыштырмалуу 1 тонна газ үчүн эң эле аз дегенде $250-300 көбүрөөк төлөшөт, деди Эшатов. Депутат жолдогу тыгын көйгөйү чечилбей жатканын айтты. Борбор калаада жол тыгын көйгөйү чечилди деген маалымат чындыкка дал келбесин депутат Бекешев 28 ноябрда парламенттин отурумунда айтып чыкты. Депутат бул тууралуу өкмөттүн Жогорку Кеңештеги өкүлү Алмазбек Абытовдун маалыматынан кийин айтып, тыгын маселеси тескерисинче күчөп жатканын белгиледи. Келиңиз, кагазда эмес чыныгы жашоону көрөлүчү. Кечинде капкараңгыда көпчүлүк студенттер көчөдө үйлөрүнө барышат. Автобус күтүү 2-3 автобусту которуп жүрүп үйлөрүнө өтө кеч жетерин айтып атышат. Тыгын аз келгенсе автобекеттерди шаардын сыртына чыгарып салдыңар. Бул дагы аз келгенсе троллейбустарды жок кылдыңар. Адамдар үйлөрүнө кантип жетип жатышат, статистиканы кайдан алып жатышат деген Дастан Бекешев.
Бишкек мэриясы троллейбус линияларынын алынышы боюнча түшүндүрмө берди. Бишкек мэриясы троллейбус линияларынын алынышы боюнча муниципалитеттен билдиришкенде, административдик сот Бишкек троллейбус башкармалыгы муниципалдык ишканасынын троллейбустук линия тармагын жана көмөк чордондорду демонтаждоону токтотуу боюнча чараларды жокко чыгаруу жөнүндө арызын канааттандырды. Чечим 2024-жылдын 27 ноябрында кабыл алынган. Аныктамада белгиленгендей, сот троллейбустук байланыш тармагын жана көмөк чордондорду демонтаждоону токтотуу түрүндөгү доону камсыз кылуу боюнча чараларды сактоо үчүн негиз тапкан жок. Натыйжада демонтаждоону токтотуу түрүндөгү камсыздоо чаралары иш боюнча чечим чыгарылганга чейин жокко чыгарылган. Бишкекте кафеде тамак ичип отурган жарандын барсеткасынан 390 000 сом уурдалган. Бишкекте кафеге тамак ичкени келген жаран 390 000 сомун уурдаткан. Бул тууралуу шаардык милициядан билдиришти. Маалыматка ылайык окуя 20 ноябрда кечинде болгон. Анда 30 жаштагы жаран кафеде тамак ичип отурганда белгисиз адам анын барсеткасынан 390 000 сомун уурдап кеткен. Ал милицияга арыз менен кайрылган. Аталган факт боюнча уурулук беренеси менен кылмыш иши козголгон. Иликтөө иштеринин натыйжасында шектүү катары 40 жаштагы жаран кармалган. Милиция кармалган жарандын башка уурулук иштерине тиешеси бар экенин билдирип, андан жабыркагандар болсо 0705 31 09 31 0505 91 91 49 0707 70 77 76 102 номерине кабар берүүнү суранат.